Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, кандайсыздар, жакшы турасыздарбы? Жамаат, азыр бизди өкмөткө чакырды де, эми жөнөйлү деп тумшукка карап келсе болсом, туруп туруңуз, ал элди жаңы депутаттар, эски депутаттар, эл, туура түшүнүңүздөр, кыскасы, эвакуация деп атат. Айыл өкмөттүн аймагынан чыгыңыздар деген команда келди. Коңшу колоңго бири бириңиздерге таркатып, депутаттар, ушул жарыяны неме кылып коюңуздар. Айыл өкмөттөн, кыскасы, дароо жака карап жылып туруңуздар. Урматтуу туугандар, толук маалымат бере албай жаттым, мен сүйлөшүү болгон жерде болдум. Азыр этият шартка айылдагы жаш балдарды, жалпы эле элди документтери менен чыгып кетишке туура келип атат. Себеби дегенде, азыр эле Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич сүйлөшүүлөр оң жагына чечилген жок. Ошон үчүн баардык нерсеге даяр болуш керек болуп атат. Айылдарга эскертип коюу бизге милдеттендирилди, ошон үчүн азыр эми маалымат берип атабыз. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Шашылыш билдирүү. Бүгүн өзүңүздөр билгендей, Камчыбек Ташиев Тажикстан менен сүйлөшүп, бир аз келише алышпаптыр. Ошондуктан элдерди убактылуу бул жерден чыгарып кетүүгө бизге кабар келди. Ошондуктан тезинен үйүңүздөрдүн документтерин алып, убактылуу бир күнгөбү, 2 күнгө мына Дароттон нары барып турушун деп ушундай кабар келишти, туугандарынын үйгө барып жашап турууга. Ошондуктан кыжаалат болбоңуздар, коркпой, ызы чуу салбай, паникага алдырбай, мына айылда айыл башчылар, депутаттар, ишке киришиңиздер. Бүт машиналарды даярдап, элдерди ташып баштаңыздар. Уже Даротко жеткирип, андан дальше Кабык, ошол жактарга жеткирип, кайра кайтарып, кайтып келип, машиналар кайра адамдарды алып барып, ушинтип уюштуруңуздар. Азыр биз дагы жөнөп атабыз Карамактан. Кыжаалат болбоңуздар. Бул кийинки сүйлөшүүгө чейин деп атат. Кийинки сүйлөшүү кандай болот эми, бир эки күнүн ичинде кайрадан сүйлөшүп жүрөт экен. Ошондуктан азыр план бизге, Жекенд айыл өкмөтүгө, эвакуация элди. Урматтуу айылдаштар, мындай билдирүү түшүп атат: дароо жака чыгып кетиңиздер, тез болуңуздар, группа группага таштагыла, богула. Тууган тууганыңарды алып, машинеңер барыңар уже кыймылдай баштагыла, чыгып кетет экенсиздер. Көрсөтмө ушундай болуп атат жогору жактан бизде.